Урматтуу журналисттер, урматтуу коомдук ишмерлер, кайдыгер карабаган жарандар, биз, Азаттык партиясы, Лев Толстой 98 көчөсүндө жайгашкан имаратыбызда, штабыбызда керели кечке иштей турган топ уюштурдук. Ушул жерге келип, өзүңөрдүн пикириңиздерди айтып, каалооңуздарды айтканга биз даярбыз, жооп бергенге дагы суроолорго даярбыз. Келип, дайыма көрүп туруңуздар. Биз пресс конференцияны кечки саат 10го чейин беребиз. Биздин чечим боюнча биз шайлоону тааныбайбыз, жаңы шайлоо өткөрүүнү талап кылабыз. Жанакы кол менен эсептегенде дагы тааныбайбыз. Себеп дегенде, алар кийинки оңдолгон маалыматка жараша өздөрү ошондой фактыларды жазып, элге таануулаганы аракет жасап жатышат. Ал мыйзамсыз. Убакыт өттү, биз аны тааныбайбыз. Мен башка партиялардын өкүлдөрүнө дагы кайрылып кетет элем. Урматтуу партиянын өкүлдөрү, биз ушул штабыбызда, дарегин дагы кайталап коеюн, Лев Толстой көчөсү 98де пресс борбор ачтык. Сиздер дагы келип же өкүлүңүздөр келип, ушул жерден маалыматты берсеңиздер, биз шарт түзүп беребиз.